Келиңиздер, азыр мындай кылалы. Роза айым айтып атпайбы, ылдый жак жакшы кол чаап атат, жакшы бийлеп атышат деп. Өйдө жактар калып калбаш үчүн, келгиле, эки жакты өз өзүнчө кылып кол чаптыралы, андан кийин концертибизди уланталы. Өйдө жак даярсыздарбы? Амфитеатр, барсыздарбы? И ай, азаматсыздар, бар экенсиздер го. Эми өйдө жактан калышпай, ылдый жактагы катуураак кол чабабыз. Эгер даяр болсоңуздар, бир, эки, үч, партер! Даярсыздарбы? Вот так. Роза айым, бүгүн кыргыз эли ушунчалык кең пейил, ушунчалык келген конокту сыйлап алууга даяр калк эмеспи? Ошол себептен сизди дагы бир куттуктайм деп келген коногубуз бар экен. Мүмкүн болсо, сахна төрүбүзгө чакырып алууга уруксат этиңиздер. Амфитеатр, партер, эгер даяр болсоңуздар, чогуу бир кол чаап берсеңиздер, мен сахна төрүндө чакыргым келип турат Кыргызстан аялдар конгрессинин президенти Акбагышова Замира айымды. Ушул жерге чакырып алууга уруксат этиңиздер. Замира айым, келип берип койсоңуз, катуураак, катуураак кол чабабыз. Концерт жагып атабы? Азаматсыздар, концертке келген соң мына ушундай кол чаап, жакшылап, көңүлдүү отурушубуз керек. Вас приветствую, зал. Урматтуу айымдар жана мырзалар, Кыргызстан аялдар конгрессинин атынан баардыгыңыздарды бүгүнкү чоң майрам, мына бизге Роза Зергерли келип, астыбызга чоң майрам тартуулап атат. Байрамыңыздар менен! Роза Зергерли бул бүт түрк тилдүү мамлекеттеринин өзүнчө бир чоң симфониясы, алтын казынасы. Роза Зергерли бүгүн ар бирибиздин жүрөгүбүздө болгон мыкты лидер айым, мыкты ырчы. Роза Зергерлиге ыраазычылык бүгүн. Роза Зергерли – это феникс, восставший из пепла, как сказала сегодня она сама. Роза Зергерли – это золотой голос всего мирового человечества. Роза Зергерли – это наша с вами победа в мировом искусстве. Слава Роза Зергерли! Спасибо большое за великие слова. Анда эмесе, урматтуу айымдар, Кыргызстан аялдар конгрессинин атынан бүгүн ушу Кыргызстан аялдар конгрессинин вице президенти Зейнеп Жеңишбекова жана Кыргызстан аялдар конгрессинин ардактуу мүчөсү Олеся Семикөздүн атынан бүгүн Кыргызстан аялдар конгрессинин лидерлик үчүн алтын медалын тапшырып коюуга уруксат бериңиздер. Роза Зергерли – алтын лидер, дүйнө жүзүндөгү лидер, искусствонун лидерине биз бүгүн Кыргыз Республикасынын аялдар конгрессинин лидерлик үчүн алтын медалын тапшырууга уруксат бериңиздер. Ничего. Спасибо большое. Спасибо. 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 Роза Зергерли, лидер айым, ура, ура, ура! Туруп кол чаап коюңуздарды өтүнөбүз. Роза Зергерли үчүн алтын медальды тапшырып атабыз. Туруп коюңуздар, туруп дүркүрөгөн кол чабуулар. Спасибо большое. Ой, я волнуюсь, ребята. Ой, вы все встали на ноги. Спасибо большое, мои любимые. В странах у нас с ними. Это медаль международного значения, меморандум с 17 странами, в том числе Азербайджан, Корея, Турция, Россия, Америка, Сингапур, Малайзия, Корея. Поэтому пусть голос Розы Зергерлер звучит во всех странах мира. Дорогая Роза, сегодня кыргызстанцы вместе с вами. Дүркүрөгөн кол чабуулар. Чоң сау бол. Чоң сау бол, кыргыз эли. Чоң сау бол. Для меня это очень сильно. имеет значение. Мне уже несколько месяцев во всех странах туркоязычных говорят: «Ты символ туркоязычной женщины». И я очень сильно этим довольна. Правда, я не знаю, пока я заслуживаю, не заслуживаю, я еще, ну, маленькая между некоторыми сильными лидерами женщинами. Но я благодарна всем вам, Казахстану, Узбекистану, Кыргызстану родному. Я вас люблю, я вас тоже люблю. Спасибо большое. Вы мне дарите жизнь. Вам спасибо. Спасибо, вы делаете благое дело, что у вас в коллективе много женщин, что вы знаете, что такое с большой буквы слово «женщина». Ташаккур эдерим. Чок сау болуң. От имени полмиллиона женщин Кыргызстана, членов Конгресса женщин Кыргызстана, наше восхищение. Таазим сизге, Роза айым. Низкий поклон. Спасибо большое. Аплодисменты. Кыргызстан аялдар конгрессинин президенти Акбагышева Замира айымга рахмат айталы. Ал эми биз болсо концертибизди ушундай.